жаңы жылда жаңы өмір алышат. Бақтысыздар бақыт жолын тауышат. Толқынданып тоодой бийик күчменен арчасым ал жап-жаш болып калышат. Демекчи, бүткүл планетаны шаңга бөлүп жомоктогудай маанай тартуулаган жаңы жыл келе жатат. Салют, шампан, мандарин, оливье салаты жана дагы жаңы жылдык балаты. Мунун баары жагымдуу бул майрамдын негизги атрибуттар экени талашсыз. Жаңы жылга саналуу гана күндөр калды, андыктан жаңы жылдык балатыны коздогонду унутпаңыз. Жаңы жылды утурлай ар бир үйдүн орун алган балатыны коздо. Жасалгалоонун тарыхы боюнча канчалаган маалыматтар тараган. Көпчүлүк учурда бул салт Европада башталган деп айтып келет. Алгач жаңы жыл алдында пирамиданын формасындагы жыгачты ар кандай кылып жасалгалашкан. Кадимки балатыны колдонгонго чейин Германияда мындай жыгачты жаңы жылды көркүнө чыгара турган эң негизги нерсе катары карашкан. 17-нчи кылымда гана биринчи жашыл балатылар ошол эле Германияда колдонулуп, андан кийин гана Скандинавия өлкөлөрүнө тараган. Алгач балатынын момпосу жаңгак, гүл, алма ар кандай жер жемиштер менен коздошкон, кийинчерээк биз билген балатынын оюнчуктары пайда боло баштаган. Учурда башкалабызда сатылуучу балатылардын баасы анын түрүнө, көлөмүнө көз каранды. Булар эң бийиктер сосна болот, обычный сосна деген. Бизде эң капризный эмес, эң жакшы эмелер болот да негизи. Булардын баалары 2000-ден, андан кийин элитный сосналар кетет. Крымский деген сосна паласа деп коет. Алар 2.5-дан. Андан кийин чарчанскийлер кетип атат, моулар 1.5-2.000-ден баасы. Баасы эмнеге жараша болот булар? Баасы негизи эме комунага жараша, түйүнө. Анан пышнасына да караша да, ошо. Мындан кымбаттары 50-53 деп коет. 50-53 моулар голубой форма, өңдөрүн көрүнөрбү? Голубой болуп турат. Мулар болсо 4.000-ден үйдө. Чоңураактары ошондо 5.000-ден кетет, андан чоңу 1.5-дан өйдө 6.000-ден болот. Эң кадовой азыркы мына жаңы жылга ошо. Чанчанскийлер ооба. Учурда жасалма балаты коомчулукка кеңири тарап, аны ишканаларда, үйлөрдө кездештирүүгө болот. Айрымдар балатынын бул түрүн абдан ыңгайлуу деп билишет. Анткени аны бир алып койсоңуз, жыл сайын кызматынан жазбай сизди кубанта бермекчи. Сата 2.10. Баалары 2000-ден. 1.80, 1.8. 1.5, 1.5. Кыскасы сата кандай болсо ошого жараша баасы болот. Анан арзаныраактары бар. 1.5-дары немеден 600, 500-дөн. Эң арзаны тез эле 150-дөн. Эң бир чети булардын чыккан жакшы болду да. Мурун ар бир үйгө балат кесилчи да. Булар келгенде кесилбей калды да. Балакайларды жомоктогудай кыялдарга бөлөп ал эми чоңдорго жагымдуу жаңы жылдык маанай тартуулаган балатыны коздоп, келе жаткан жылан жылын көңүлдүү тосуп алыңыздар демекчибиз.